Саламатсыздарбы, урматтуу жарандар! Түндүк мамилелик тиркемеси аркылуу мамлекеттик ипотекалык компанияга өтүнмө берүү боюнча нускама. Алгачкы бетинен эле «Менин мүлкүм» баскычын басып, «Мамлекеттик ипотекалык компанияга өтүнмө берүү» баскычын басасыз да, кирип, «Оформить заявку» баскычын басасыз. Кийинки бетке өтүп, кайсыл багыт боюнча иш алып барасыз, тандайсыз жана баардыгына макулдук берип, кийинки бетке өтөсүз. Кийинки кезекте кайсыл жакта иштейсиз, кандай кызмат ордундасыз, кайсы мамлекетте жана кайсы шаарда иштейсиз, белгилейсиз. Кийинки бетке өтүп, кайсыл багыт боюнча кезекке туруп жатасыз жана өзүңүздүн сыр сөзүңүздү жазасыз. Эми сизге бул жактан лицевой счет жана канча суммадагы акча төлөрүңүз чыгат. Бул төлөмдөрдү көрсөтүлгөн баардык тиркемелер аркылуу төлөсөңүз болот. Төлөгөн соң түндүк тиркемесинен чыгып, «Вкладки» бөлүмүнөн аны алып саласыз. Алып салган соң кайрадан түндүк тиркемесине кирип, баштагыдай эле «Оформить заявку» баскычын бассаңыз, мына эми баары даяр. Андан соң сизге мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан телефонуңузга СМС билдирүү келет.